You wanna happy, sad and angry? Давай. Амир Майлага үчүнчү жолу келиши. Алтыдагы өспүрүм өзгөчө балдардын катарын толуктайт. Математикага шыктуу, өз алдынча англис тилин өздөштүрүп алган. Бирок башкалар менен пикир алышканды билбейт. Жүрүм турумунда чектөөлөр бар. На первом занятии я очень обрадовалась, что... Биринчи жолу келгенде балам англис тилин билет экен деп сүйүндүм. Балам бөлмөдө бир канча адам отурса, алардын жүзүндөгү кайгы капалыкты окуй алчу эмес. Башкысы бизге эмне керек экенин эми билдик. Азыр эмоциясын көрсөтө алганды үйрөнүп жатат. Да, это ты! Он тебя видит, ну покажи ему, как ты выглядишь, как ты расстроен. Вот так вот. Умничка. Молодец. Хорошо, прям. Майло акылдуу робот. Узундугу 1.5 метрлик курчакта. 1.5 000 программа жүктөлгөн. Адамдын бардык эмоциясын көрсөтө алган жөндөмгө ээ. Негизги максаты балдарга социалдык карым-катнашты үйрөтүү. Особенность Майло то, что он говорит. Майлонун өзгөчөлүгү адамдарга караганда 15% жай сүйлөгөнү. Изилдөө көрсөткөндөй аутизм менен жабыркаган бала маалыматты 15% кеч кабыл алат. Бала терапевтке өзүнүн 15% көңүлүн бурат экен. Майло менен отурганда 80% көңүл бурары далилденди. Аутизм менен жабыркаган өзгөчө балдарга робот өтө чыдамкайлык менен мамиле кылат. Мындай тажрыйба жакшы жыйынтыктарды берген. Мы проводили занятия с каждым ребенком. Биз Америкада ар бир баланы жумасына 3 жолудан 1 жыл окуттук. Жыйынтыгында аутизмдин орто жана оор түрү менен жабыркаган балдар өзгөрдү. Өзүнүн теңтуштары ата-энелер менен кадимкидей пикир алышканга үйрөнүштү. Бул робот Техаста психолог, логопед жана терапевттер тарабынан жасалган. Майланын достору өтө көп. Бишкекте Амир менен 10 жакын бала бар. Аутист балдар ушул айдын аягына чейин акылдуу жабдыктан күнүмдүк жүрүм-турумга керектүү билим алышмакчы. Майло ушундай кичинекей чемоданы менен дүйнө жүзүн кыдырып жүрөт. Айнура Исмаилова, Элжар Биктимеров, Апрель телеканалы.